Амансыздарбы, урматтуу мекендештер. Мен Самара Нарматова. Бүгүн сиздер менен бир нече темаларда баарлашабыз. Өзүңүздөр билгендей, ар ай сайын сиздерге отчеттук видео тартып бөлүшүп келемин. Октябрь айында канча кардарыбызды туракчайлуу кылдык? Проценттик ставка 25-жылы кайсыл айдан баштап түшүп баштайт? Бийик ставка менен үй алгандарды сындагандар. YouTube каналымды эмне үчүн ачканмын? Адамдар менен иштешүүдө үй алып берүүдөн эч качан өзүм отказ кылбаймын. Мүмкүнчүлүк дайым эле келе бербейт. Мүмкүнчүлүк болуп, сиздерге банктан одобрение чыккандан кийин ал мүмкүнчүлүктү ар дайым пайдаланганга аракет кылыңыздар. Бүгүн болсо ушул темалар жөнүндө кененирээк токтолуп айтып өтөм. Октябрь айында биздин агенттик аркылуу 18 кардарыбыз туракчайлуу болду. Сиздерде суроо туулат болуш керек. Эмне үчүн бул айда аз болду? Негизи 30, 28, 29 кардарыбызды туракчайлуу кылчубуз мекендештер. Бул айда изменения болду. Проценттик ставка көтөрүлүп кетти. Күтүүсүз жерден бизге убакытта берген жок банктар. Проценттик ставканы көтөргөндөн кийин бир аз убакыт токтоп калдык. Азыр кайрадан ишибизди улантып баштадык. Проценттик ставка бүгүнкү күндө Транскапитал банк биздин кыргыз мекендештерибиз үчүн 28,5% көтөрүлдү. Ал эми үй алам деген, үй алууга атайын даярданган мекендештерибиз ушундай ставка менен ала берем дегендери да болуп атат. Ал эми жок, снижение ставка кылып берсеңиздер 20,05% менен алып бергенге дагы мүмкүнчүлүк бар. Андыктан эгерде үй алууга деп кандайдыр бир акча чогулткан болсоңуздар, анда сиздерде сонун мүмкүнчүлүк бар. Биздин агенттик аркылуу снижение ставка кылып 20,05% менен алып бере алабыз. 18 кардарыбыз жетишип калганы үй тандоо процессине келгенде аябай бат аракет кылып, тез аракет кылып, биз сүйлөшүп берген үйлөрдү барып көрүп, үй тандап жетишип калышты. Ал эми 14 кардарыбыз просто жетишкен жок. Себеби үй тандоо процессине келгенде убакытты созуп, үйлөрдү тандап, мен мында үй албайт элем, буну да көрөйүн деп атып убакыт өтүп кетти. Азыр болсо ошол одобрение болгон кардарлардын одобрениясын башынан алып, башынан одобрение кылып, жаңы условия менен кардардын ситуациясына карап, кандай бере алабы баштапкы төлөм. Мисалы, азыр көп кардарларыбыз 4 миллион, 5 миллионго үй тандаган кардарларыбыз дагы бар. Өзүңүздөр билгендей, биз бир гана Москва, Московский область эмес, Россиянын көптөгөн аймагында кызмат көрсөткөндүгүбүзгө байланыштуу башка шаарлардагылар көп эле акча табып, снижение ставка менен 20,05% менен буюрса мына ноябрь айында дагы көптөгөн мекендештерибизди туракчайлуу кылабыз. Мекендештер, кайсыл мекендештерибиз октябрь айында туракчайлуу болду, кайсыл шаарлардан туракчайлуу болду десеңиздер, мен бул жака ар бир мекендешибиздин аты жөнүн, кайсыл шаардан алганын калтырып кетемин. Эгерде сиздин тааныштарыңыз, жакындарыңыз үйлүү болгон болсо, сөзсүз өзүңүздүн жакшы оюңузду, каалоо тилектериңизди комментарийден күтүп калабыз. 2025-жылы кайсыл айлардан ставка түшөт? Самара, билсең айтып койчу деп аябай көп жазасыздар. Ооба мекендештер, мен деле сиздер катары болушунча маалымат билгим келип, сурап, биз менен иштешкен банктардан тактап, ушул бир маалыматты жеткиргим келди. Негизи 8-айдан баштап ставкалар кайра түшүп баштайт деген маалымат бар. 6 айдан кийин эмес, 5 айдан кийин эмес. Ошон үчүн азыр биздин кымбат ставка менен үй алып аткан мекендештерибизге дагы айтып атабыз. Ипотека алгандан кийин туугандар, убагында төлөп туруңуздар. Ставка түшкөндөн кийин рефинансирование кылбай эле, снижение ставка кылып, акчаңыздарды үнөмдөп, заявление жазып эле ставкаңыздарды түшүрсөңүздөр болот. Эмне үчүн биз мекендештерибизди чакырабыз офиске? Себеби биз ошол моменттерди, ар бир нерселерди айтабыз. Телефон аркылуу дагы бизден маалымат алып, сүйлөшүп, документтерин жөнөткөн мекендештерибиз дагы көп. Бирок ошол эле учурда анча-мынча билбей калган, укпай калган, түшүнбөй калган нерселери болушу мүмкүн. Ошон үчүн туугандар, эгер Москва, Московский областтан үй алам деп жүргөн болсоңуз ушул жылы, азыркы учурда мен Москва шаарындамын, келип толук маалымат алсаңыздар, ошого карап сиздердин ишиңиздерди алып барабыз. Демек 2025-жылы 8-айдан кийин ставкалар түшсө, ар бир биздин агенттиктен үй алган кардарларыбызга
кантип заявление жазыш керек, кайсыл жактан банкка барып жазсак болобу, ушулар жөнүндө дагы сиздер менен сөзсүз бөлүшөбүз туугандар. Бүгүнкү күндө бийик ставка менен үй алгандарды сындагандар аябай көбөйдү. Чынын айта турган болсом, үй алган адам үчүн проценттик ставка сөзсүз түрдө маанилүү. Ошол эле учурда азыр квартиранын баалары кымбаттап атат күндөн күнгө. Кечеги деле бир кардарым келди. Казайкасы буга чейин 50 миңден по-моему берген экен. Жаңы жылга чейин убакыт берем, кааласаң кал, каалабасаң жаңы жылдан кийин 70 миңге көтөрөм дептир. Ошондуктан мекендештер, азыр бирөөгө күлө турган заман эмес, бирөөнү сындай турган заман эмес. Аларга үй керек болду, семьяда 2-3 иштейт мисалы, убактыларын бекер короткусу келбейт, ошон үчүн үй алып атышат. Проценттик ставка мисалы, ушул жөнүндө бир аз айта кетейинчи. Проценттик ставка сиздерге 22ден береби, 25ден береби, 21%тен аласыздарбы? Сиздер мисалы банктан 6 миллион алдыңыздар дейле. Сиздер 6 миллионду каалаган убакытта жаба аласыздар. Эгерде сиздер ошону бат төлөп, айына ашыкча төлөсөңүздөр, сиздер переплата кылбайсыздар. Ошол 20%, 21% деген төлөнбөйт. Ал эми адамдардын түшүнүгүндө комментарийлерден карап калдым, зерикпей, бөлүп, эсептеп, ушунча миллион кылып берет экенсиздер деген мекендештерибиз бар да. Ооба, эгер сиз ошондой ойдо жүрө турган болсоңуз, эч качан үй ала албайсыз. Азыр бул ипотека дагы биз үчүн, биздин мекендештерибиз үчүн өтө маанилүү. Себеби квартирага төлөгөн акчаңыздын 1% же болбосо 5% сизге кайра кайтып келбейт. Ал эми сиз ипотекага үй ала турган болсоңуз, сиз өзүңүздүн үйүңүзгө төлөйсүз, үй өзүңүзгө калат, өзүңүздүн үйүңүздө регистрацияңыз болот, өзүңүз коркпой жашайсыз. Ушундай жакшы жактары болгон үчүн биздин мекендештерибиз проценттик ставкага карабай алып жатышат. 2025 жылы проверка да каттуу болот деп айтып атышат. 2025 жылы бардык нерсе кымбаттайт дейт, квартиралар кымбаттайт, снимать эткендердики кымбаттайт деп. Ошондуктан мекендештер, эгерде үй алабыз деген планыңыз болсо, же болбосо үй алгандарды антип тарынтпаңыздар. Өздөрүнө күчү жеткен үчүн, төлөгөнгө мүмкүнчүлүктөрү болгон үчүн, аны бат төлөп бүтүүнү көзү жеткен үчүн биздин мекендештерибиз үй алып жатышат. Мен YouTube каналымды ачуудан себеп сиздерге биздин агенттик аркылуу үй алган мекендештерибизди, үйлүү болгон кардарларыбызды ушул YouTube каналымды ошол себептен ачкам, сиздерге көрсөтүү максатында. Өзүңүздөр билесиздер, азыр реклама деген аябай күчтүү, анан кийин Самаранын рекламасы күчтүү, жооп бербейт, анан ушундай деп комментарийлерди да окуп калам. Өзүңүздөр ойлоп көрсөңүздөр, мисалы менде материал бар экен, ошол YouTube каналыма жайгаштырып, сиздерге факты менен көрсөтүп берип жатам. Эгерде менде материал жок болсо, менден үй алган адамдар жок болсо, эмнемди сиздерге көрсөтмөкмүн? Кечке мен чыгып сүйлөй берсем, сиздер жадап кетмексиздер. Андыктан ар качанда биздин агенттиктен үй алган, биздин агенттикке ишеним артып кайрылган мекендештерибиздин видеосун сонун кылып жасап, үйүн сиздерге көрсөтүп, кандай үй алды, канча пайыздан алды, канчадан төлөйт, баардыгын ачык айкын сиздерге көрсөтүп беребиз. Ошол эле учурда жазасыздар, айына канчадан болду, кайсыл жерден алды, ошолор жөнүндө видеону аягына чейин көрсөңүздөр, кардарыбыз өзү өз оозу менен айтып өтөт. Мынал жерден алдым, айына мынчадан төлөп атам, мынча жылга алдым деп. Анан видеонун башын эле көрүп, аягын көрбөй эле жыйынтык чыгарбаңыздар. YouTube каналымды ачканымдын себеби ушул биздин Россия жергесинде эмгектенип, убактысын өткөрбөй үй алам деген мекендештер үчүн ар бир мисалы бар го. Азыр адамдардын түшүнүгү башкача болуп калды. Мисалы жасаган работасын, бир айда канча үй алып берет, мен ушул агенттикке ишенип барсам үй ала аламбы? Кардарлар үчүн бул өтө коркунуч. Мисалы бирөө менен келишим түзүп, ошол компанияга ишенип баруу өтө кыйын. Ал эми сиз работаларыңызды көрсөтүп, баардыгын ачык айтып атсаңыз, биздин агенттиктен үй алган мекендештерибиздин 90% баштапкы төлөмү жок, биздин агенттик аркылуу үйлүү болгон. Аны ачык айтып көрсөткөнүбүзгө байланыштуу биздин агенттикке башка дагы мекендештерибиз, башка шаарлардан дагы бизге кайрылып үй алып жатышат мекендештер. Сиздерге айта турган акыркы сөзүм,
Менин YouTube каналыма катталыңыздар. Ар дайым жаңы үй алгандарды чыгарып турамын. Кайсы мекендешибиз үйлүү болду, көрүп жакшы ой каалоо тилектериңиздерди жазып турасыздар деп ишенем.